Саламатсыңарбы балдар. Бүгүн биз нан жасаганы үйрөнөбүз. Нан жасаш үчүн ун керек, дрожжи керек, ачытма, туз керек, суу керек. Азыр биз деге биринчи сууну жасап алабыз. Сууга туз салабыз. Жакшы аралаштырабыз тузу эзилиш үчүн. Суу деген бир аз ачурак болуш керек тузу. Эми деген унга ачытма салабыз. Бир жарым кашык салса болот. Эми тузду сууну кошуп камырды журабыз. Мына балдар, нанга камырыбыз даяр болду. Эми бул камырды биз жылуу ороп коюшубуз керек. Аны деген биз деген майлыкка, же таштырконго, же оромолго ороп коебуз. 2-3 саат жылуу турушу керек камыр. Балдар, 2 саат өттү. Наныбыз бышырганга даяр болду. Камырыбыз ачылды. Эми муну духовкага салабыз. Наныбыз 1 саат духовкада турушу керек. Биринчи майлайбыз. Анан ачытылган камырыбызды салабыз. Эми наныбызды духовкага салабыз. Наныбыз 150 градуста бышырышы керек. Мына балдар, наныбыз даяр болду. Бышкандан кызыл жумшак дамдуу болот. Тамагыңар таттуу болсун.